Жумгал районунун Башкуганды айылында сугат маселеси курч турат. Бул айылдагы суу сактагычтын көп жылдардан бери бүткөрүлбөй жатканына байланыштуу. Суткалык жөнгө салуу бассейни же жөнөкөй тил менен айтканда суу сактагычтын курулушу 90-жылдары башталган. Союз таркап кеткенден кийин башталган иш аягына чыкпай калыптыр. Суун тарчыктыгынан бул биз айдоо жерин толук эле 1-2 жолу гана сугарып калабыз да, суунун кирген убактарында. А эми суу жок убактарда ушул көпчүлүк жерибиз күйүп кетет да. Ушу БСРдин негизинде ушул БСР болуп калганда биздин айылыбыздын көйгөй чечилмек да. Суу сактагычтын жоктугунан сайдагы суу жайылып, жолдон коромжуга учурап отуруп, айылдын аягына жетпей калат. Анын айынан айылдын жарымы бозоруп, бактарак өспөй кагырап турат. Башкуганды айылында суга суунун жетишсиздигинен минтип жердин баарын отоо чөп басып кеткен. Айылдын башынан агып түшкөн суу 3 гектар жерди гана сугарууга жетет. Ал эми калган 119 гектар элдин бакчасы, ошондой эле 300 гектардан ашуун айдоо аянты суга суунун жетишсиздигинен улам жыл сайын өздөштүрүлбөй калууда. А түгүл айрым жерлерди курайда басып кеткен. Жакшы эле калат, жакшы эле жер. Картошка биясы айдап атсаңыз, жыргабайсыз, курсак ток болот эле. Таштанбек Аксакал кемпир экөө биригип болгону 5000 сом пенсия алат. Болгон каражатын жашылча жемиш сатып алууга жумшайт. Ошол эле учурда 3 гектар жери жыл сайын кагырап бош калат. Ошо 3 гектар жер деп чөп чар айдап эле сугарабыз талаан суудан. Ана мо агылотто суу жок. Эчтеке жок, картошка айдайт элек, сабыз биясы бүт эле дүкөндөн сатып алабыз базардан. Бишкектен бул айткандай. Шаарда жашагандай эле болуп калган турбайбы? Шаар. Эч кемчилиги жок. Баш сүтүбүз кичине, уй сайыбыз ошол бекер. Кеп кылабыз бу аксакалдар, суу бизде ушуну көрүп калсак, бала бакырабыз бир өгөгөрүп, жашарып бир агырот өсүп, сатып жебей, Бишкектен пияз, карампир, картошка, ушуга керектүү овкаттарыбыз, жей турган овкаттарыбыз Бишкектен алып келебиз. Уулу кыздарыбызга айтып, пенсиябызды чогултуп ошол жака барабыз. Эски сууга сатып. 90-жылдардан бери айыл активдеринин БСРди бүткөрүп берүү өтүнүчү менен кайрылбаган ат камнери калган эмес. Бирок андан бери мамлекеттик кызматкерлердин бат-баттан алмашканы жөнөкөй маселенин чечилишин оорлоткон. Чын-чынына келгенде бул ошол стратегиялык өнүкүү планында 700 000 доллар деп болжолду баасы белгилениптир. А чын-чынына келген сметасын неметсе андан да арзанга да түшпөк. Эл өзүнүн күчү менен дагы колдон келген жардамын жасашмак. Бардыгы эле даярда. Анан негедир ошол өкмөт тарабынан, неме тарабынан көп көңүл бурулбай атат. Иш-чараларды жасап атабыз деп жооп каттарды алабыз. Бирок ал иш-чарадан эч кандай жыйынтык чыкпай келет. Жада калса өнүгүү стратегиясына кирген объектилерге каражат бөлүнбөй жатканы элеттиктердин ат камнерлерге болгон ишеничин ого бетер солгундатууда. Мээрим Ташыбекова, Манас Бакешев, НТС, Жумгал району.